Урматтуу биздин президент Садыр Жапаров, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев, мен Эркин кызы Насипкан, 34 жаштамын. 2023-жылы 20-июнда Бишкек шаарыбыздагы №4 төрөтканада үч эмди жарык алып келгем. Эки кыз, бир уул. Балдарым айына жетпей 7 айлык болуп төрөлүшкөн. Туруктуу жашаган жерибиз жок, ар кайсы жакта көчүп конуп жүрүп, сиздин атыңызга көп жолу арыз жаздык, тилекке каршы жеткен жок. Арыздарыбыздын биринен жолдошум Өзгөн районуна караштуу Карол айылынан болот экен, ошол жака силердин арызыңы алып жөнөтөбүз деп президент администрациясынан жооп келди. Ал жактан бизге жер тилкесин беребиз, үй салганга демөөрчү таап беребиз дешти. Тилекке каршы, ал нерсенин бири дагы болгон жок. Азыр үчөндөргө үй берип сүйүндүрүп жатканыңызга сүйүнүп, баардыгыбызды бирдей карап, баардыгыбызга бирдей жардам колун сунат деген чоң үмүт менен сиздерге кайрылып жатамын. Азыр Өзгөн районуна караштуу Карол айылында жашайбыз. Жашагон шартыбыз начар, үйүбүздө такыр шарт жок. Балдарым менен кыйналып жатамын. Балдарым кичинекей, 7 айлык болуп төрөлгөн балдар бат бат ооруп, суукта от жагып, үйлөрүмдү жылытып, ушундай шартта жашаймын. Урматтуу биздин президент, бизге дагы кайдыгер карабай, биздин дагы үнүбүз жетет деген чоң үмүт менен кайрылып жатам.